Ошондо мыйзам Bu yer menin ülüş yerim. Aylı hükümetke arız yazdık. Gelip buzup atışat. Айыл өкмөттүн кызматкерлери жер адистер менен биргеликте Nizamsız kuruluşlar. Кийим мыйзамсыз жерлерди фундамент куюу болсо же база болсо наказание лишение свободы на сроком 5 лет деп турат мына мыйзамда. Урматтуу мекендештер, сиз Москвада иштеп, кирди чыкты кызматына муктаж болсоңуз, биздин кызматтан пайдаланыңыз. Биздин компания эң акыркы үлгүдөгү унаалар менен камсыздалган. Салондо акысыз Wi-Fi бар, жана документтер жагынан жардам беребиз. Бизде көп жылдык тажрыйбасы бар айдоочулар иштейт. Байланыш үчүн номерлерибиз +7 926 725 38 85 +7 999 997 46 76. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин интернет колдонуучулар, мекендештер. Бүгүн биз Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу Нариман айыл өкмөтүнүн Бангилик участкасындабыз. Бул жерде мына ушул мыйзамсыз курулуштар боюнча негизинен президенттин атайын жарлыгы чыгып, жер мунапыс боюнча атайын амнистия жарыяланган, бирок ошол амнистиядан кийин мурда курулган үйлөргө документтер бүткөлүп берсин дегенден кийин дагы ушинтип куруп алышып, ошол амнистияга киребиз деп аракет кылгандардын делеги таш капты. Көрүп турганыңыздардай 2022 жылы мына ушундай курулуштарды куруп, кызыл китепке документ турлайбыз деген аракеттерин майнап чыккан жок, толугу менен туздурулуп атат. Бул ушул Кара Суу районунун Нариман айыл өкмөтүндөгү Бангилик участкасы. Бул жакта атайын райондук кызматтардын башчылары, тагыраагы кадастр, мамлекеттик каттоо, архитектура, Кара Суу райондук администрациясынын акимдин биринчи орун басары Болот Байекевич жана башка айыл башчылары, айыл өкмөт, Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы чогуу комиссия келип, мына ушул мыйзамсыз делген, мыйзамсыз курулган пайдубалдарды, тосмолорду, заборлорду толугу менен буздуруу иштери жүрүп жатат. Ekimin 22 yıl kuyulgan bu. Biz hükümet merkezi buz dep buzdurup o bir tane buzu var ketkenmiz. Keyin qayerden deva vurup ketmen. Эскертип берсеңиз дагы кылып берип да? O eskartı verilgen bunga.
Кичине болгон менен күчтүү экен бирок. Маалымат катары айта кетсек, бул жерлер негизинен адамдардын, дыйкандардын кадимки ушул жарандардын дыйканчылык кылган үлүш жерлери болгон. Мына ошол үлүш жерлердин эле бир четине ушинтип чектерди бөлүп алышы өз алдынча мурунку айыл өкмөттүн кызматкерлери жер адистер менен биргеликте ушундай мыйзамсыз аракеттер буга чейин болуп кеткен. Ошонун алкагында көрүп турганыңыздардай бүгүнкү келип мыйзам иштейт экенин, Кыргызстанда мыйзам бар экенинин далили катары мына ушул мыйзамсыз курулуштардын толук бузуларын башка дагы айылдарда, башка жерлерде ушундай эгерде акча берип, кызыл китеп жасатып, же болбосо мыйзамсыз ушинтип жерлерди басып алам деген аракеттер болсо, алдын ала эскертип коелу, кайтыңыздар андай жолдон. Кадимки эле бирөөлөрдүн үлүштөрү була көрүп турганыңыздай. Тиги Ош шаарынын чети ТЭЦ, ошол ТЭЦтин ылдыйындагы Нариман айыл өкмөтү. Тагыраагы бул Ош шаары менен Кара Суу районунун чектешкен жери деп айтсак да болот. Азыр бул атайын ушул 4 сотукты өзүнчө бөлүп, тегеретип фундамент куюп, анан забор менен көтөрүп койгон экен. Көрүп турганыңыздардай тосмосу толугу менен бузулуп, андан сырткары астындагы пайдубалы дагы мынтип бузулуп талкаланып атат. Мына ушундай мыйзамсыз ишке эч качан барбаңыздар. Сөзсүз түрдө бардыгы өзүнүн мыйзам чегинде документ жактан мындай бир мүчүлүштүктөрсүз аткарылыш керек. Кимде ким мыйзамсыз ушинтип үй салып, жер басала турган болсо, ал сөзсүз түрдө бузулат, жокко чыгат. Мамлекет деген бар, мыйзам деген бар, бардыгы мыйзам ченемдүү, мыйзам негизинде болуш керек. Бир сөз менен айтканда, баарыбыз мыйзамга баш ийип жашашыбыз керек. Мыйзамга баш ийбей өз билемдик, өзүн билемчилик кылуу акыбети мына ушундай абалга алып келет. Бекерден мына эми 100 000 деген чыгымдарга учурайсыздар. Эми жанагы чымчыктын дагы уясы бузулбасын дейбиз, бирок эгерде мыйзамсыз болсо, Токойдун падышасы деген Арстандын дагы үйү бузулуш керек да. Ошондуктан мыйзамга баш ийип үйрөнүшүбүз керек. Bu yer menин үлүш жерим. Айыл өкмөткө арыз жаздык, келип бузуп атышат. Канча үй салышкан берге? Bu yerге 3 та чек салынган бойдан бойга. 80 метр жерибизде чек салып берген. Үлүш жериңиз канча? Үлүш жерим 56 сотик. 56 сотик. Азыр канча сотик болуп калды булар салгандан кийин? Азыр 38 сотик болуп калды. Нариман айыл өкмөтүнүн Кара Суу районундагы ушул бир Баңгилик участкасындагы бул жерде дагы өзүңүздөр көрүп тургандай бир адамдын үлүш жерине ушинтип эле өздөрү келип, эч кандай мамлекеттик баягы госактысы жок, документтери жок, уруксаты жок эле фундаменттерди куюп алышкан, тагыраагы ошо айлантырып тосуп алышкан пайдубал менен, үстүн пескоблок менен уруп, көрүп турганыңыздардай эми баары бир мыйзамсыз курулгандыктан мына бүгүнкүгө келип ушул фундаменттери, пайдубалдары бузулуп аткан учуру.
2023 yıl 13 yanvar yılı kısım ayılı Malkana Çaslak adı buzu işleri başlandı. Neriman aylık hükümet tarafından nizamsız jerge nizamsız dinlemet koyup alganlardı artık biz batağız.